Арыба кыргыз асыл жай, айтайын салам акындай. Ааламда канчаң элдер бар, бирок асыл жок кыргыз асылдай. Кут жанган кыргыз эл жери, кулпурган гүлдөй бейнеңи, куштарың менен кошулуп, куштарланаң отуруп, кубулжуюн басылбай. Шырп этип учса боз торгой, шылкылдай түшүп жашыргай, шык берет улуу сезимге шыбагың жыпаратырдай. Сайлардан аккан сууларың калкым самал кымыз татымдай. Көп өлкөң үчүн бул мекен мейли көрүнөт чыгар жакырдай, бирок орунуң бөлөк мен үчүн, элим Осмондун империясындай. Суюлбас кенчтиң сен, кыргыз, Сулайман казынасындай. Эң пакизаң элсилер эмирдин аруу затындай. Кандайсың билбейм башкага, кашкайып айтам мактана, кадырың ыйык мен үчүн кабанын кара ташындай. Демиширесиндей алчанын ширин чыгат арсабың, кыл мурутуң каткан кез кылканындай арпанын, кыйрында 22нин сен кыялы болдуң канчанын. Сага баш байлаган селкинин бактызың озор тайчабым, сенин булбулдай үнүңдү укканда буралган кыздар майышат бутагындай арчанын. Мурда кызыгып кызыл өңдөргө кыз келинди көргөндө кыйшактай түшчү жан элең, кыймылдап ичте шайтаның. Азыр оюн зооктон алыстап, ойлоруң болуп табышмак, жүрүшүң кескин өзгөрдү жүрүмүндөй калпанын. Бир алтын саамай көкүлдү, булар уну сүйгөн шөкүлдүң, акыркы кезде байкадым. Бул өзү кубанычтуу көрүнүш демиш, куттуу болсун айтамын. Ыпылаз ойго чулганбас, ылайланбас, булганбас, ыйык сүйүүң алдында мен ылдый көрөм хан тагын. Анткениң опуза кылган оюну оодарган эзин барчанын. Ордого түркүк болгон хан, октон өткүр ормон хан, отун жаккан сүйүү деп, ормонго тили так келбес бир оймон деп айтчу маңканы. Эй, баракелде! Мына ормондун байбичесин айтып атат. Бардыгер сүйөп жалгаган, башынан багы тайбаган, колуна кылыч кармаса, козголуп каны кайнаган, акылман Бакай жанында, Айкөл Манас барында, даң Алоокени да жайлаган, Искендер изин салбаган, Сулайман сурак албаган, чыгынып келип кезинде Чыңгыз хан чабаң албаган, Коконду дагы кооптонтуп, колуна кылыч кармаган, каганат куруп кезинде касташканын кандаган, арыбаңыздар залдагы Азияң арыстандары, даң ак калпак элден айланам. Эми кандидат какшайт шайлоо деп, калкым деп ырдайт Шайлообек. Эл өкүл какшайт шайлоо деп, элимде мырдайт Шайлообек. Бир шайлоо келет кыргызга, кандидаттарды толкутуп, бир шайлоо жүрөт кыргызда, жарыбастардын ишине жан дүйнөсүн ачышып. Бир шайлоо келет кыргызга, бир нечең адам катышып да, бир нечең акча чачышып. Эл өкүлдөрдүн көрдүк биз элди алдамай өнөрүн, ал эми сенин, Шакебай, акыйкат чындык төгөрүң. Ырга толгон жүрөгүң, сырга толгон көөдөнүң, мындагы турган Шакемде министр, депутаттардан мен миң эсең өйдө көрөмүн, эй. Эми баштадың сөздүң аялдан, Шаке, баштадың сүйүү баяндан. Сүйүүдөн аалам жаралган, сүйүүдөн адам таралган. Сүйүүсүз жүрөк карарган, сүйүү бар жүрөк агарган. Биз асылдын шакирттерибиз, ак сүйүүдөн нар алган. Анткени ак сүйүүнүн атасы Алпел Мирбек саналган. Арууну сүйдүм, ал ырас, ар бир талы чачынында алтындан артык бааланган. Сен көп элге кылдың жарыя, мен аны көндүрүп жүрсөм араңдан. Айланайын Шакебай, ойлоп ойлоп олтурсак, улуу сүйүү бар үчүн рубайлер жазылганда Руддахин Умар Хаямдан. Сүйлөсөк жөнүн ар иштен, сүйүүсүң үчүн Паристин кече Троя жогу камалган. Темирбек Тургай сүйүү үчүн тебетейин түз кийип, Темирлан күзгү каранган. Темирлан духун табасың да Темирбектей балаңдан. Эми айтылбай турган сөз эле, Шакең, айтылмай болдуң өз эле. Унчукпай турган сөз элең, угулмай болдуң өз эле. Кычкыл тилдүү сен, Шакем, кыздарды сүйдүң көп эле. Умтулуп кылбай аракет, бирок узатып ийдиң жөн эле. Эми ачыгын элең айтайын, айтайын дагы айтайын. Кече кызыктай болуп чечимиң, Кытайга бир кыз кетирдиң. Орундуу болбой чечимиң, оруска бир кыз кетирдиң. Түзүгүн кылбай чечимдин, түрккө да бир кыз кетирдиң. Эрке кызың кеткенде, эрме чөлдөй эшилдиң. Сезим талың кеткенде, сел алган жардай кетилдиң. Сезимиң сыздап чыдатпай, сереңдеген улактай сепилден бийик секирдиң. Эми кечеңдетпей тез үйлөн, кейпиң кийбей кечилдиң. Ансыз да кара көздү жаш чайып, канча жыл боюң эзилдиң. Алы кул тургун байлардай алыста белден бекиндиң. Күйдүм чокту күндүрдап, күйөттүүң өмүр кечирдиң. Кайрыгы болгон кайгылуу да мага кал мураттай сезилдиң, эй. Демиш махабат деген ак чунак, агам анилүүң эмес жаш курак. Салпактатат чалдыдан ал сакалынан тарткылап, ырас суй салып сулуң азгырат, сулууну баары жактырат. Үрдөй кыздын айынан Үрүстөн кечип барынан тахминадай сулуунун айтаманына баш турат. Арбының алтмын дегенден, ак сүйүү сурап эгемден, тамчылатып көз жашын ай таштуу жерди сазгылат. Бирок жараткандын колунда жаркылдаган сулууну жар кылып кимге тапшырат? Сен аярлап сүйгөн аруңду алгандан кийин мактасаң, балким андан да болмок жакшыраак. Тарыхтан арзышкандардын темиш табышканың аз чыгат. Адашып көчтөн боздогон ак тайлакаң окшогон атайдың уксаң каректен аргасыз ачуу жаш чыгат. Махабат иши чатак иш, ай мажмундай азап тарттырат. Аюптун чыдамдуулугун акактай сүйүү шарт кылат. Талдап байкап караса, тагдырда болбойт тараза. Тарагың алтын сулуунун табышкан теңин таз кылат. Бу канча кыз узат, канча кыз эрге бердиң деп капшытымды капшырат. Жетиктер айткан сөз эле, темиш жетпеген сүйүү барк турак, жебеген каймак таттуураак. Ырас мерездик менен мээримге мээр кандырган сүйүүдөн мен дагы көргөм бак сынап. Махабат шахмат талаасы, майданга бол деп шаштырат. Шашпай тур, темиш, сени да бир күнү шах кылат же мат кылат. Эгер мат кыл, шах кылсаң иштин оңуда, анда шаар көчүп барат тоюңа. А эгерде мат болсоң, арманың ичтен кобура. Биз айткан менен жетпейбиз, темиш, ак сүйүүнүн соңуна. Ак сүйүү жашайт түбөлүк, асман көч, мейли тогула. Азыр сүйүүнүн баркын кетирген сүзмөдөй мээзиң эзилген. Кудурган кээ бир эркектер, кулак төшөң оюма. Аял деген аярга аярлап жоолук саларда, ата энеге сөз берет аялам деп кысык боорума. Тийгенден тикенексиң деп жерик тийгенден соң колуна. Азыр жууркандан чыкпай күн кечкен, жубайың күн түн иштеткен. Аттиң айлөлүң эркектер арабызда толууда. Жарманан күткөн жарынан, жатанак эркек айынан. Ажырашуу көйгөйүң айланды бүтпөс ооруга. Андан дагы чоң илдет айланды кыргыз шоруна. Азыр адамдын кейпин кийинген азырейилдер толууда. Унута түшүп кудайын, уул кызынын умайын, урматтаган жубайын улактай кылып союуда. Эй, эшек корго байлангыр, эркек аттан айлангыр. Сен кимди союп бычактабай, сен кимдин түштүң жолуна? Колуңа бычак аларда, колуктуңа саярда, кенжеңдин уртуң уз болгон келбеди кантип оюңа? Бир гана кыйын атага, бир гана кыйын апага, алар камалса дагы жашашат ай караңгы түрмө торуна. Эн ата байкуш канетсин, эчкиртип жашын каректин, эзилип күйүт чогуна. Эркелеткен кушунун, этектен чыккан кызынын элесин тартып ким болот эстелик таштын бооруна? Ырас жебеген каймак таттуураак, шаке жегениң андан жакшыраак. Жетпеген сүйүү барктуураак, жеткениң андан даңктуураак. Таптабасаң тап качат, барктабасаң барк качат. Аракетти кылбасаң, ар дайым көңүл бурбасаң, даң аруу кыз деле шарт качат. Алма быш оозго түш. Дебей аракет кылган жакшы адат. Келбесиген эрлерде келин кыз талай какшатат. Жетпей калгандар сүйүүгө, жетпеген сүйүү бактуу деп, анан өздөрүн өзүң акташат. Жебеген каймак таттуу деп, жебесең, Шакең, ачка жат. Сүйгөнүн албай калгандар да сага окшоп философ боло башташат. Эмен айтканга, Шакем, сак караң, ырас аралаш, дүйнөң ак караң. Ийинде жүргөн пайдасыз, иштебеген баш жаман. Азыр эл сөрөйлөр көбөйдү, эне атасын бакпаган, кадырлап алган аялын картага тигип таштаган, максаты жок көчөнү мас болуп алып таптаган, аялдан күчүн чыгарып, акылынан аксаган. Кең чонто эркек толтура келтектеген аялын, келтек жеп келип башкадан. Чынында кыргыз жигиттер чыгып да бүттү маскараң. Айтканга маани бер, кыргыз, акылыңа кел, кыргыз, акыңдын укчу какшаган. Биз аруу кыргыз эл элек айым тургай кезинде, атты да башка чаппаган. Азыр илимсиздер көбөйдү, ит жебеген бокту жеп таң интернетти каптаган. Кыз текелер да жүрүүдө кыргыздык нарктан аттаган. Андай кыргыздыктан тайганды, кылыгы жаман айбанды, кыздарга камчы салганды да кылсаң, ас болот ташбараң. Эми, Шакең, ойлосоң, кыргыздар азыр кандайбыз? Кыйратып билим албайбыз, кызып сүйлөй келгенде Кытайдан бери жайлайбыз. Кыялыбыз да кыйынбыз, бирок 40ка да куурай сайбайбыз. Жатып алып бирөөнү жамандагандан талбайбыз. Алты сөз билбей кыргызча, тим элең англисче сайрайбыз. Бөлөк элдин аттарын бөбөктөргө арнайбыз. Биз неге кыргыз аттарын бренд кылып жайбайбыз? Аркага таштап мекенде, аралап кеттик чет элди, бирок аны ойлоп намыстанбайбыз. Кете берсек ушинтип, келечек жолун байлайбыз. Андан көрө келгиле аталар жолун тандайбыз. Баарыбыз кыргыз боло алсак, балдарыбыз каңыйгарып, бабанын атын кое алсак да, байыркы наркты кармайбыз. Эчен тилди билели, бирок эне тилди сүйөлүң, ошондо эч кимден артта калбайбыз. Бүгүн түн кылсак аракет, бүлүнөр жолго барбайбыз. Келечек үчүн кыргыздын да келгиле чогуу чамдайбыз. Залимдин бору түтпөгөн, зар муңдуң айттың жүздөгөн, бизге жаркыным элмир үйрөткөн, жаманга бол деп үстөмөн. Ошол мекеним бир күн оңот деп, мейт калт этип толот деп, устатым түңүлбөй сүйлөп жатканын түндөсүн арбын түш көрөм. Өзүм эртинип жерде жатса да, биздей мектебинен түптөгөн, ал менимче күдөр үзбөгөн. Ошол Элмирбек булбулуң канчы, агаң элжиреп назар күн салчы. Периштең ушул жигит деп ай, периштең өзүң күн салчы. Асылдын саның аз экен, ача жалага кас экен. Кучактап жатат устатым, кушубак жерди бир чарчы. Асылдың элдеп бараткан, аларын алдың жараткан. Эми тизесин бүгүп чөгөлөп, тил безеп тилек бир жарчы. Мындан кийин жараткан, мындай асыл ордуна мыкаачылардан миңдалчы. Бирок ага да шүгүр дейличиң, анчалык кейибейличи. Ак кайын кетсе көчөт бар, артын улап бүр. Жарчу жоготпойм жолун элмирдин, калкым жол түшсө дагы миң кайчы. Жашоодун эң чоң эрдигим, жашоодо жетишкендигим, берметтүү деңиз элмирден бере алсам элге бир тамчы. Көздүң ачып ойлонбосок эртерээк, көр тирилигиң бара жатат желкелеп. Убай муңду мен тартканым жетиштүү, урпагыбыз жашаса деп эркелеп. Балдарынын эртең үчүн жан сабап, байкуш кыргыз дүйнө кезди темселеп. Түркүгүбүз Айкөл Манас барында, түбүн ойсо түгөнбөгөн кенчелик. Кумдан бетер чачкын болгон эл журту, кураганга кайсы кыйын белсенет. Кайра баарын бириктирип алууга кан Манасты тилеп жүрбүз келсе деп. Бир кезекте курган элбиз каганат, бизге калган баба жолуң аманат. Актабасак аталардын үмүтүн, андурпата калат бизден жаманат. Улут сегер наркын тилин кыргыздар, улу тура белге келет кыямат. Алла Кудай атаң арбак кечирбей, аманатка кылсак эгер кыянат. Алоолонуп жүрөк кургур күйүүдө, айбандардан арабызда жүрүүдө. Өзөктөрдөр эң чоң арман энеге, өз уулунан өгөй болуу тирүүдө. Барктай албай өз атасын, энесин таштап коюп карылардын үйүнө, балдарынан ата болуп ал иттер билбейм арман кантип өмүр сүрүүдө. Азыркы мен жигиттерге таң калам, ата энесин сүйүп сыйлай албаган, айбанчада жүрөгү жок андайды адам дештен, кыргыз дештен арданам. Кесирленсең келечегиң күмөндүү, кечириленбей моюнга ал күнөөңдү. Коргойм десең ата журтту биринчи, коргоп үйлөн ата энеңди, күнөөңдү. Кел, кыргыздар, бололучу туруктуу, кесепеттүү адаттарды унутчу. Кайдыгерлик деген жаман илдетти кайран элге кайсы шайтан жугуздуй? Алдамчылык, көрө албастык, жалкоолук алсыратып бүтмөй болдуң улутту. Аруң Айкөл улуу кыргыз болгун деп, алп Манастын калды эле го уютку. Ушул өмүр сыйлашууга берилген, улуулукту көргүм келет элимден. Кырылышпай сыйлашалы жараткан кыргызымдын айрыбачы пейилдин. Күндөр өтөр, айлар агар, жылжылар, келер курпак бүгүн күнүң ыргылар. Элим бардан эч умтулбай устатым, эчен чыгатырын ырдар ырчылар. Элим үчүн башым тартуу жаңбырман, Элмирбектен калган менден уңгу бар. Элим, сага миң рахмат, миң алкыш, Элмирбектин эл баатыры кылдыңар. Эл эскерип затка төкмө атынын, эскерүүдөн Элмирбектей асылын. Элин эстеп сагынгандыр алдагы эсил заттыр Элмирбектей баатырын. Бар бол, кыргыз, бак кетпесин. Башыңан бар бол, кыргыз, тал түшпөсүн чачыңан. Шакиртини дырым кабыл алгыл, эй, Шаа устатын Элмирбектин атынан. Шакиртини ырым кабыл алгыл, эй, Шаа устатын Элмирбектин атынан. Баракелде, Темирбек Матубаев, Шайлообек Отунчиев.